Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Биз сиздерге фермердин сатыла турган саан букасы, кунажынын көрсөтүп беребиз. Учурда биз Чүй облусунун Аламүдүн районуна караштуу Карла Маркс деген айылдабыз. Ушул айылда мыногу 8 айга жакын бооз чоң уй экен. Ичиндегиси үчүнчү баласы экен. Могу экинчи баласы бука, 1 жаштык. Анан андан алдын дагы бука тууган экен. Анан мынау кунажын бар, 2 жаш. Кечээ искусственный болду бул? Жок, ол качырып койду. Кайсы качырып койду? Наркы букабы? О, наркы швицтен качыптыр. Бул уйдагы бул кунажындын энеси мыногу уйдун энеси экен, туугандар. Ал уй картайып, уже жок болуптур. Ошондо бул эң акыркы баласы экен ошол уйдун жок болгон. Бул эң биринчи балдарынан болуп калат экен да. Эми биринчи болбосо дагы өйдөрөктөгү балдарынан болуп калат экен. Ошондо мунун менен мунун энеси бир экен. Тиги бука мунун баласы, туугандар. Сүт баатында, экөө тең чүйдүкү, чүйдүн уйлары, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Бул ошондо сиздин корооңуздан туулганбы? Бул а? Ушу короодон туулган уй экен. Бунун баасы 200 миң сом. Мына кунажынын баасы 95 миң сом. Кечээ мына букадан качыптыр. Ал бука дагы швиц породасындагы бука. Анын дагы баасы 95 миң сом. Могу кунажын өтө бою бийик, бул сүт баатында болот дейт. Кулактары чоң, киндиктери да чоң дейт, желиндери да жакшы дейт. Мына 1 жаштык бука, откормго же уруктукка. Ушул жанакы чоң уйдун баласы. Тиги чоң уй өзү түпкү теги Ала Тоо болуп калат экен, ошо чоң уй. Эми мындайча айтканда, швицтерди коюп келет экен да аларга. Бука 1 жаш. Швиц искусственныйдан туулган, а? 1 жаштык швиц искусственныйдан. Мына көрдүңүздөрбү? Тиги энеси болсо, энесинин атасы да швиц болгонбу? Өзү Ала Тоо, а, түп эне жагы, энеси. Могу уйдун энеси Ала Тоо, мунун да энеси Ала Тоо. Бул швицтен туулган, а, карада. Мындай мынаулар чисто гибридтер, иштеткенге мыкты болот. Бул да гибрид экен. Көрдүңүздөрбү? Энеси Ала Тоо, атасы швиц болгон экен. Чүйдүн мощный ую, желиндерин көрсөтүп коелук. Бул байыганбы? Жок, 3 литрде, 6 литр сүт калды. Саайбы дагы деле? Эртең менен 3 литр, кечинде 3 литр калыптыр, болду эми чыгара турган күнүгө келиптир. 10 литр менен байыды да. 10 литр менен байыды. Эмечи? Бул азыр экинчи лактация бүттү, а, үчүнчү лактация башталат тууса. Үчүнчү жылдыкы. Канча литр сүт берген? Экинчи 25 литр сүт берген. 25 литр сүт берген экен экинчи лактацияда, туугандар, ушул уй. Эмесичи, вакцинациясы? Вакцинациялары. Вакцинациялар бар болгон, ящур, пашур. Ящур эч качан болгон эмес экен. Болду. Вакцинациясы болуптур быйылкы жылга баягы ооруларга каршы. Өзүңүздөр кайсы оору, кайсы антибиотик сайган дейсиздер дагы, сурай бересиздер. Кыскасы, бул 200 миң сом, 95, 95 миң сом. Тектеш уйлар сатылып атат. Карла Маркста, туугандар, бүт баарын сиздерге айтып бердик. Ушул уйлар жаккан болсо, келип көрүңүздөр. Могу уйдун желини таза экен. И дойкага, и колдо саат турат экен. Эркек адам саайт экен муну. Мына желиндери. Уй өзү мына ушул уй.